15 сотиктен, 15 сотик 30, бул жагы дагы 15 сотик, жалпы 45 сотик участогу менен чоң там сатылууда. Тамдын размери 12ге 17, мансард тибинде салынган. Там мансард тибинде салынган, туугандар. 12ге 17, үстү жабылган, айнектери салынып, между ичи шыбалган, междукомнатный эшиктери салына элек, кыскасын айтканда, толук бүтө элек. Тагыраак дарегин айта кете турган болсок, мынакей, Манаса 201 дарегиндеги ушул там. Ичин кирип тартып көрсөтөбүз. Бисмилля. Ичине киргенде, мынакей, ичи толук бүтө элек, туугандар. Баардыгын болгонун болгондой тартып көрсөтөбүз. Сол жакка киргенде, мынакей, ушул жака ушундай чоң бир комната бар экен. Бул жак бетине өтө турган болсок, бул жак бети дагы күнгөй бетте ушундай эки айнек менен, бул жагы үчүнчү чоң айнеги менен. Үйдүн ичин, мынакей, болгонун болгондой тартып көрсөтөбүз. Бул жагы душевая, туугандар. Мына, эшиги менен душ ичи. Бул жак бети болсо, мынакей, бул жагы санузел. Андан эмесе бул жакта дагы бир комната бар. Жана ушул жактан дагы нары чыгып кеткенге бир эшик бар. Эшик жабык болгондуктан, азыр баягы көрсөтө албайт экенбиз. Суралыш баасы, туугандар, 8 миллион сом. Аз маз кеми бар. Тамдын ичин толук тартып бергенге аракет кылдык, туугандар. Мынакей, бул жагы ушундай экен. Бул жагынан суу келип атат, суусу эч кандай проблема болбойт дейт. Мынакей, эки участок, бул жагы менен үч, 15, 15тен, мынакей, үч участок, 45 сотик, туугандар. Бул жака эмне салсаңыздар болот? Сарай салсаңыздар болот, мал баксаңыздар болот. Мына, бул жагын баары кенен. Болсо эми, туугандар, Алексеевканын башы булчу. 104түн конечный, өзүңүздөр көргөндөй, ушул жерде. Ушул көчө биринчи көчө, андан кийин эле, мынакей, ушул экинчи көчөдөн примерно бир алтынчы, жетинчи там күнгөй бетте, туугандар. Бул жак беттен дагы мечитке, мектепке жол бар, туугандар. Азыр жол жасалып атат баардыгы. Суусу кирген бул жака. Туугандар, ушундай кенен жерден жакшы баада участок, чоң там издеп аткан бир туугандар менен бөлүшүп коесуздар. Видеого лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Оюңуздарды айтып кетиңиздер. Кийинки видеолордон, рекламалардан көрүшкөнчө.